Былтыр көлгө барып, Саратанда бардым, 40 градус ысыкта. Анан көл туздуу го, Ысык көл. Ысык көлгө түштүм, көлгө түшүп, так, күн чыгыш тарабынан сүзгөнмүн, наркы бетине, берки бетине сүзүп өттүм да көлдүн астынан 2 саатта. Ой, экенсиң го. Өтүп, баягы күн чыгыш тараптан чыксам, эми адам көп. Адам көп, чарчап калыпмын, анан кумга отура калайын десем, баягы эки жумурткам сыртында калтача чүрүшүп калды да, баягы кумга. Айтпачы, баштадым, оорусу кайра баш таң ата электи элечи, ошо биринчи тайм бүтө электи эле. Алжып баштады ошол. Анан кийин тиги ученыйлар айтат, мынадан бир жыл ичсең, кийинки сезонго чейин жазылып кетет деп. Анан ушундан ичип атпаймынбы. Азыр эми жакшы, Кудайга шүгүр, доскем. Кышы менен ичип чыктым. Ооба, ичип өтүп баштады. Анан эмнеге жардам кылат экен ички аппараттан? Эмне, сырткыбы же ичкиби? Бул ички, сырткы аппаратка жардам берет экен. Кара, мына, доскем. Эмне бул? Шоробу, жармабы, айран, катыкталган эмне бул? Магазинден келеби? Окусаң, доскем. М А К Сым. Эмне деп турат? Макысым деп турат. Көрдүңбү? Максым эмес эле, мыскам деп турат го, мыскам.